Терроризмге каршы мыйзам долбоорлору менен өкмөт башчы Кэмерон чоң жыйырмалыктын мүчөлөрүн тааныштырды. Эми Британияда кара тизмедеги экстремизм жана терроризмге шектүү адамдардын паспорт алынып, өлкөдөн сыртка чыгарылышына жол берилбейт. Ал эми согуштук аракеттерге катышып келгендер өлкө аймагына киргизилбейт. Бул чектөөлөрдү аткарбаган авиакомпаниялар үчүн Англиянын аба майданына кирүүгө тыюу салынат. Акыркы маалыматтар боюнча 500 британиялык ислам мамлекети тобунун катарында согуштук аракеттерге катышып жатат. Казакстандын жана Россиянын жарандарынын бул эки өлкөдө жүрүүсүн жөнөкөйлөштүргөн мыйзамга бүгүн Нурсултан Назарбаев кол койду. Эми казакстандыктар Россияда, россиялыктар Казакстанда эч бир каттоодон өтпөй эле 30 күнгө чейин жүрө алат. Белгиленген убакыт бүткөн соң сырттан келген жаран ошол өлкөнүн мыйзамдарына ылайык каттоого турушу керек. Париждин четинде калктуу конуштарды аралап жүргөн жолборс изделүүдө. Жүздөгөн тартип сакчылары бул жырткычты издегени чыккан. Монтевран аймагындагы жашоочуларга үйдөн чыкпоого кеңеш беришти. Жолборс каяктан келгени белгисиз бойдон. Жырткычты тирүү гана кармоого буйрук берилген.